Достор, жаңы хайп проектке кирип жатам. Бул сайтка акча салып иштейбиз, эч кандай бонус бербейт. Мен бул 10 долларды салып алдым акча салыш үчүн. Мынакей, бул жерди бастым. Бул жерди басып, ушул жерден адрести алдым. Анан ушул адрести алып, Бинанстан акча котордум. Толук үйрөтпөйсүңбү, кантип которобуз дегендер үчүн, биржаны билсеңиздер, крипто кошелекторду билсеңиздер, которо бересиздер. Бинанс деген биржадан котордум. Ушул адреске 3 мүнөттүн ичинде бир түштү акча. Түшкөндөн кийин анан мынтип VIP ачылды. Ошондо 10 доллар салып, күнүнө 3 доллар 30 цент иштейт экенбиз. Азыр ушул акчаны чыгарып көрөбүз. Ошондо бүгүн 10 доллар салып, 3 доллар 30 центин чыгарып алам. Мына, достор, 3 доллар 30 цент деп жаздым. Бул жерге Бинанстан TRC20нын адресин, USDT TRC20нын адресин алып келип койдум. Бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Успешно кетти. Мына, достор, 10 доллар салынганы турат. Мынакей, бул жерде 10дон 48 мүнөт өткөндө 3 доллар 30 цент чыгардык. Мына, достор, 3 доллар 30 цент келип түштү 10дон 49 мүнөт өткөндө. Биз 10дон 48 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. Мынакей, 10дон 48 мүнөт өткөндө 330 чыгарганбыз. Бинанска барып түштү, достор. Эми VIP тарифтер боюнча биз 10 долларлык тарифти алдык. VIP бир тарифин күнүнө 3 доллар 30 центтен иштейт экенбиз. Риск бар, достор, канча иштешин билбеймин. Ал эми VIP эки тарифинде 95 доллар салып, күнүнө 34 доллардан иштейт экенбиз. VIP үч тарифинде 280 доллар салып, күнүнө 100 доллардан иштейт экенбиз. VIP төрт тарифинде 550 доллар салып, күнүнө 200 доллардан иштейт экенбиз. Ал эми VIP беш тарифинде 1300 доллар салып, күнүнө 460 доллардан иштейт экенбиз. Калган виптер менен да таанышып чыксаңыздар болот. VIP тогузга чейин бар. Биз эң кичинекей гана тарифти сатып алдык, VIP бир тарифин. Күнүнө 3 доллар 30 центтен иштеп жатабыз. Анан, достор, кошумча команда түзүп иштесеңиздер болот. Мынакей, бул жерден реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ошондо үч линиядан түшүп турат. Сиз чакырган адам дагы адам чакырса, ал адам дагы адам чакырса, ошо үч линиядан акча түшүп турат. Ушундай, достор. Анан мынакей, бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот. Суроолоруңуздар болсо, бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Эгерде паролду өзгөртүш керек болсо, ушул жер аркылуу өзгөртсөңүздөр болот. Достор, эскерте кетейин, бул сайтка акча салып иштейбиз, ошондуктан риск бар. Биз 10 доллар салып, бүгүн эле 3 доллар 30 центин чыгарып алдык. Канча иштешимди билбейм. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, риск бар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.